Кара Суу шаарынын Манас борбордук стадиону тууралуу маалымат. Азыркы заманбап стадиондун аймагында буга чейин орун алган стадион 1960-жылы тургузулган. Бул инфратүзүм объектисине кыргыз элинин улуу баатыры Манас аты берилген. Жарым кылымдан ашуун Кара Суу шаарынын башкы спорттук объектиси катары өз кызматын кылган стадион бул жылдардын аралыгында толук оңдоп түзөөдөн өтпөй, эскилиги жеткен. Кара Суу шаарынын Ражапов көчөсүндө орун алган стадионго караштуу аймактын жалпы аянты 3,22 гектарды түзөт. Заманбап талаптарга жооп берген стадиондун трибуналары 5000 көрүүчүгө ылайыкталган. Стадиондо кийим алмаштыруучу бөлмө, мелдештерди өткөрүү үчүн бир нече функционалдык жана административдик бөлмөлөр, машыгуу жайы, VIP коноктор, медиа өкүлдөрү, ТВ адистери, беттештин расмий өкүлдөрү, калыстар үчүн жана ВАР системасы үчүн бөлмөлөр орун алды. Стадиондун негизги оюн талаасы табигый көк майсаң чөптүү болду. Оюн талаасын чуркоо аянтчасы курчап турат. Стадионго караштуу аймакта машыгуу оюн аянтчасы да каралган. Ал эми негизги оюн талаа жарык берүүчү заманбап шамчырактар жана LED экран менен жабдылып, футболдук беттештерди жана иш чараларды кечки убакытта өткөрүүгө шарт түздү. Бул спорттук арена дени сак жашоо образын калыптандырууга, жаштарды спортко тартууга жана коомчулуктун биримдигин чыңдоо максатында жаңыланды. Мындан тышкары, бул жай келечекте ар кандай ири маданий иш чаралардын, концерттердин жана коомдук жыйындардын да эң негизги жайына айланып, аймактын маданий жана спорттук турмушун жаңы деңгээлге чыгарат. Бул арена Манас баатырыбыздын эл журттун бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарган ички биримдиги осуятына дал келип, элдин ынтымагын чыңдоого кызмат кылат. Арена Кара Суу шаарында футболдук клуб түптөлгөн убакытка чейин Кыргыз Республикасынын премьер лигасында ойногон Ош Му футбол клубуна убактылуу колдонууга берилет. Эми шаар тургундары чоң футболдук беттештерине күбө боло алышат. Бул инфратүзүм объектиси Кара Суу районунун 90 жылдык мааракесине арналып ачылууда. Кара Суу шаарынын жана Ош облусунун тургундары үчүн жаңы стадион ырыс менен береке алып келип, спорттун жана ынтымактын куттуу ордосуна айлансын. Жаңы стадион кут болсун!